саламатсыздарбы урматтуу замандаштар? Сергектикке багыт берген телеклиникабыз кайрадан сиздерге жаңы көрсөтүүсүн сунуш этмекчи. Демек бүгүнкү көрсөтүүбүздүн темасы өзгөчө деп айтар элем. Анткени 28 сентябрда дүйнө жүзү боюнча дал ушул биз азыр козгой турган кутурма оорусун алдын алууга багытталды. Эң негизги максаты 2030 жылда кутурма оорусун дүйнө жүзү боюнча жокко эсе кылуу. Мына ошондуктан ушул багытты биз колдоп кетүү аракетинде бүгүнкү көрсөтүүбүздүн темасын кутурманы алдын алуу деп атадык. Ал эми студиябызга келген дарыгерибиз, медицина илимдеринин кандидаты, дарыгер-эпидемиолог Бектурдиев Куанычбек Беделбаевич биздин студиябызда. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Эмесе бүгүнкү күндүн көрсөткүчү кандай болуп атат Кыргызстанда? Дал ушул кутурма оорусу боюнча. Бул эми кутурма оорусу бул илгертеден, эзелтеден келаткан эң илгерки оорулардын бирине кирет. Бул ушундай өтө коркунучтуу оору. Бул бизде гана эмес, бул дүйнө жүзүнүн баардык 160 мамлекеттерде катталган. Ошонун ичинен эң негизги көбүрөөк катталганы ушул борбордук Азияда. Себеп дегенде саламаттык сактоонун маалыматына таянсак, ошол дүйнө жүзүндө жыл сайын 35-50 миңге чейин адам ушул кутурманын курманында болушат экен. Ошонун 95% кайрадан ушул Азия өлкөлөрүнө туура келет. Анын ичинен эң негизги булар көп кездешкен бул Индия мамлекети. Ал жакта жылына 35-45 миң адамга чейин адам каза болушат. Эми анын ичинен Кыргызстанды айтсак, Кыргызстан ушул борбордук Азияда жайгашканбыз. Бизде гана эмес, баардык эле мамлекеттерде кездешет бул оорулар. Бирок Кыргызстанда деген бул оору жылдан жылга жакшы азайып келатат. Мисалы үчүн мындан 15-20 жыл мурун 14-15 учурга чейин катталган болсо, кийин 6-7 түшүп, мисалы үчүн бултыр 2 гана учур катталды, а быйыл болсо бир да оор катталы элек. Демек бул жактан биздики жакшы жылыш бар. Бирок ошого карабастан ушу сиздер атайын студияга чакырып, дагы жолу коскоп ушул оорга маани берип келесиңер, мен аябай ыраазычылык билдиремин. Албетте, себеби урматтуу замандаштар, дал ушул оорга кабылган адам сөзсүз түрдө өмүр менен кош айтышат деп айтылат. Ошондуктан айтып кетиңизчи, оору жөнүндө түшүндүрмө берсеңиз, канчалык деңгээлде ушунун чындыгы бар? Эми айтып коеюн, ушул күнгө чейин бир дагы адам, бир дагы жаныбар ушул оордон айыгып кете элек. Демек бул оору эгерде Кудай сактасын кабылган болсо, эгерде клиника башталган болсо, демек ал адамбы, жаныбарбы өлүмгө акыр барып дуушар болот 10 күн ичинде. Негизинен бул ооруну малдан адамга жугуучу нейротрофтук вирустар козгоочу кутурма оорусу. Негизи биз медицинада негизинен гидрофобия деп айтабыз. Себеп дегенде кутурма деген кишине одоно болот. Ошондуктан биз медицинанын негизи гидрофобиядан или суудан коркуу, суудан коркмоо деген оору деп атайбыз да. Бул негизги себеп а дегенде жапайы жаныбарлардан, өзгөчө иттен тиштеген гана маалда жок. Себеп дегенде бул вирус ошол жаныбар болобу, адам болобу шилке аркылуу сырткы чөйрө бөлүнүп чыгат. Демек мисалга келтирелик, ошол эле ит тиштеген болсо, ошол ит тиштеген жерден биринчиден жаракат алат. Бирок ошол жаракат менен шилекке да тийип атпайбы? Демек шилекенин составында, тутумунда вирус бар. Мисалы бул нерв системасы бул, анткени жалаң нерв системасына байланыштуу бул оору. Бул жана айта турган нерсе, ошол нейротроптук вирус болгон соң, бул негизинен нерв системасынын, эң негизинен борбордук нерв системасынын, жөө болсо баш мээ, жүлүн, андан сырткары айтып коебузбу, перифериялык нерв системасы деп. Ооба. Негизинен бул кандай? Вирус организмге киргенден кийин инкубациялык период, жөнүндө айтканда жашоо мезгил башталат. Ал негизинен 10 күндөн 90 күнгө чейин. А кээ бир учурда 1 жылга чейин, айрым учурларда 1 жылдан ашып кеткен убакыттар болот. Себеп деген ал эмнеден? Биринчиден канча вирус кирди организмге? Экинчиден жаракат кайсыл жерден пайда болду? Эгерде буттан тиштеген болсо, жумшак булчуңдардан, демек борбордук нерв системага чейин убакыт керек. Жетиш керек. Жетиш керек. Демек инкубациялык период узарат көпкө чейин. Эгерде ушул колдон же болбосо органы гениталий ошондой эле
Buruk istem ali başka jakın bir moyundan isteyen bolsa o sol jaşır mezgil ötö kıskı ötö dagı bat wakıtta ölümgө duş alıp koyuşu mümkün. İt iştegenden. Ал эми иттерден кайра иттер каяктан жугузуп алган деп айта алабыз? Туура. Иттен итке жугат. А негизи жаратылышта бул ушул вирустун резервуары жапайы жаныбарлар. Оору козголгондо адамдарда кандай өзгөрүүлөр болот? Демек а дегенде баштаганда кандай башталат? Ошол тиштеген жерине кытышат. Кадимкидей дене табы көтөрүлөт. Анан бара-бара ошо дене табы көтөрүлгөнгө жараша айтып коёбуз гидрофобия, суудан коркуу. Анткени сууну ич албай калат. Шеке агат ар дайым. Себеп деген айтпайт бул нерв системасын жабыркатуучу вирус да. Таниш нерв деп коёбуз. Ошонун бирөөсү тиги тамакка кетип атпайбы? Ошолордун баары тең паралич болуп калат дагы. Алар шекерди жута албайт. Демек шекер пастан агып баштайт. Андан сырткары көздөрү кызарат. Анан ага кайра ушул бир гана ушул суудан коркуу эмес. Акустика фобия деп коёбуз. Мына жаңгыр катуу чыккан болсо алардан да чочок алардан да коркушат. Коркуу сезими. Коркуу сезим. Андан сырткары фотофобия деп коёбуз. Өтө жарыктан, күн жарыгынан ушундай эле чоң свет электр шамдардан да коркуп баштасат. Жана ушуга кошулуп анын психикасы өзгөрүп баштайт. Күндөгүдөн башкача болуп өзүн өзү башкача алып жүрүп, албуттанып, ачууланып, кыжыры келип, ар нерсени талкуулап баштайт. Демек ушул акырындан оору өтүшүп, кыйындап, таталдап кете берет дагы. Эң артына кандай болот? Баякы адам такыр эбегейсиз күчтүү болуп кетип, болгон нерсенин баарын талкуулайт. Кол салуу пайда болот. Биринчи оорунун клиникасы башталганда ашып кетсе 10 гана күн созулат. А болбосо орточо эсеп менен 6-7 күн ичинде барып өлүмүн аяктайт. Демек эң акыркы стадиясы. Ошондон кийин ал кайрадан сал болот дагы. Буту болуп кыймылдабайт. Анткени баакы нерв деген борбордун системага жетти баакы вирусчу. Ошол жеткен соң, баарын жабыркаткан соң бизде бул жерде көрсөтпөйсүз, бул жерде боорит деп коебуз. Диафрагма. Ушул жерден борбордун системадан өтүүчү түз кетүүчү бир нерв бар. Нервус френикус деп коебуз. Булуздайчу нерв. Эми кырча кандай дүлүктүрчү нерв. Ошол жалгыз нерв ушул жана бооретке барып туташканда ошол жыйырылып, бул өпкөсүн өзү дем албайт. Ошол боорет өзү улам жыйырылып, кайра жасылып, ошол дем алдырат. Демек ошол нервус френикус, ошол булуздайчу нерв ошол паралич болот дагы, дем алып токтоп, ошондон каза болсо дагы. Адамды ит тиштеди дейлик, канча убакыттын аралыгында дарыгерге кайрылып өзүн өзү сактап кала алат? Ал тиштеген эмес. Шилекей коркунучту. Себеп дегенде шилекейдин составында вирус бар. Ошо канча убакыт аралыгында? Демек, ошондо шилекей тийген убакта, же тиштеп алган убакта сөзсүз түрдө а дегенде өзү ошол жаракат алган жерди суу менен самындап, аябай жууп, колдон келсе спирт менен же йод менен кичине обработка кылып кечикпестен түз медициналык жардамга кайрылыш керек. Себеп дегенде атайын адистер бар, радиологдор деп коебуз. Бирок азыркы күндө радиологдор ушу борбордо гана иштейт, Бишкекте, анан Ош шаарында. А башка жерде булардын кызматын травматологдор же болбосо хирургдар аткарат. Анткени бул эле баягы эмеге жакын да, адистиги боюнча. Ошол адистерге кайрылса, алар болсо аны тиги жабырканадан сурайт. Качан тиштеди, канча убакыт болду, ээси бар итпи же ээси жокпу же жаныбар, ошого карата ал болсо кутурмага каршы вакцинаны жана иммуноглобулинди дайындаш керек. Эми кандайча? Себеп дегенде айтып атпаймынбы, бул оору башталып чоосал алып тынат. Бирок алдын алып алып калууга болот. Ушу франциялык окумушту Луи Пастер. Ошо 1882 жылы ушул вакцинаны ойлоп тапкан. Ошондон баштап көп адамдардын өмүрүн сактап калууга жетишип атабыз. Ошолордун арасында биз да бар, айтып атам эле, кыртада ушундай көп оору катталчу бара-бара жок. Быйыл Кудайга шүгүр, бир да оору катталган жок. Убагында канчалык тез кайрылып,
Ошол вакцинаны алган болуп калып болсо, демек бул өзүн-өзүн сактаганга барабар. Андан сырткары ошол вакцинадан да сырткары. Дагы иммуноглобулин деген бар. Эгер де жаракат канчалык оор болгон болсо, жолусу ушул колдон титедиби, же беттен титедиби, же жыныс органдардан титедиби, барыты корктолор ушундай учурларда сөзсүз түрдө иммуноглобулин сайлат. Кутурмага каршы. Биринчи кезекте. Андан кийин вакцинаны болсо сарттуу жана сартсыз деп бөлүп коебуз. Эгер де сартсыз болсо 3 курс вакцина алыш керек. Эгер де сарттуу түрдө болуп турган болсо 6 вакцина алыш керек. Түшүнүктүү. Бул деген 90 күнгө чейин созула турган вакцина. Түшүнүктүү. Жакшы айттыңыз да, сиз жана шилекей жөнүндө айтып атпайсызбы? Мына ушул шилекей, маселен, жерге агып түшүп калды. Адам барып байкоосуздан колу менен ошолорго аралашып иштеп, же болбосо суу шартында колуна тийип калды. Мына ушул учурда жугушу мүмкүнбү? Же болбосо жерге түшкөн шилекейди канчалык убакытка чейин жашай берет ушул вирус? Себеп дегенде бул теориялык жактан баары болушу мүмкүн. Мисалы үчүн биз жактан да учурлар катталган жок. Түштүк Африкада жанакы Азия өлкөлөрүндө мисалы үчүн жанакы үңкүр деп коебуз. Крот или пещера. Ошонун ичинде жарандыктар жашайт экен, вампирлер. Ошодун силекейинен дагы бөлүнөт да. Ошол үңкүргө кирген кишилер дагы дем алуу аркылуу өзүнө вирусту жугузуп алып, ошонун учурлары катталган. Бирок бизде андай катталган жок. Эгерде чындап эле жанакы сиз айткандай болуп болсо, силекей жерге калып калган болсо, тиякта сыпырып аткан болсок, бул демек бул вирус өтүнөсү аркылуу кирбейт адамга. Алар болгону жабыркаган ушу тери катмарынан ачык жаракат аркылуу, билдирчел аркылуу ошол баа жыйнап аткан болду. Эгерде колдорунда жаракат болгон болсо, баа чаңдаганда көтөрүлүш мүмкүн да. Ал аркылуу да кирип кетиш мүмкүн. Бирок негизгисинен сырткы чөйрөлөр абдан туруксуз келет. Түштөгөн күн нурунан көптөгөн дезинфекциялык каражаттарга туруксуз келет. Бирок кандайдыр убакытка чейин сөрөн сакталат да. Орточо эсеп менен канча убакыт жашайт? Эми бул жерде ар кандай жасалган. Мисалы үчүн сырткы чөйрөдө там бир нече саат, бир нече сутка, мисалы үчүн айтып атпайбыз жанагындай өлүп калган малдын мээсинде 8 айга чейин деп ушундай маалыматтар бар да. Бага вирустар сакталып турушу мүмкүн. Эми бул жерде вирус кандай чөйрөгө туш келди ошого жараша. А негизинен бул вирустар түрү ысык организмде жашай турган вирустар. Ошондуктан бул оор менен болгону жылуу кандуу жан жаныбарлар адам алып турган канаттуулар дагы ооруйт. Түшүнүктүү. Эми болсо эгерде мына ушул малы бар мал жаныбар адамдар эмнелерди эске алыш керек? Айтып кеттиңизчи мына ушул жерде. Ооба, азыркы күндө деген баягы породалуу иттерди багабыз. Анан сырткары үй кайтарган, аңгулаган, эми түркүн ар кандай максаттуу иттерди багып атпайбызбы? Демек ошол баккан итте дагы камкордук көрүп, алар дагы эмнетүү зарыл. Бир гана ит эмес, анан сырткары айрым адамдар ветеринарлар жана ит баккандар, кинолог деп коебузбу? Токой чарбасында иштегендер, мергенчилер, ушундай опурдалдуу топтогу адамдар алар дагы ит тиштегенин күтпөстөн, жанар түстөгөнүн күтпөстөн алар дагы профилактикалык эмдөө алуусу абдан зарыл. Итти башка бир адамды тиштеп алган болсо, анда ошол иттин ээси эмне кылуусу шарт? Туура, бул боюнча ветеринаристтер сөзсүз көзөмөлдөйт. Дагы бир жолу айтып коеюн, эпизоотиялык абал деп коебуз. Эгерде мал жаныбардын арасынан оору башталса, демек алардан адамга жугуш мүмкүн. Демек ушул ветеринаристтер сөзсүз түрдө кайрылып, мен ушундай итим моундай болуп атат, элге кол салып баштады, мурун жоош эле деп анан кийин ветеринаристке кайрылгандан кийин алтурга тиштеген итти дагы ветеринаристке көргөзсөбүз, алар болсо 10 күнгө чейин клиникалык байкоо жүргүзүшөт. Адамга дагы, итке дагы. Адам вакцина алып баштайт, эмдөө алып баштайт. А ит болсо ошол эле убакта ветеринаристтер атайын өзүнчө изоляторда 10 күнгө чейин клиникалык байкоо жүргүзөт. Эгерде ошол ит капыстан өлүп кала турган болчу болсо,
же жооп кете турган болчосо, а берки жабыркан адамга, демек баягы сөз токара сарсып өтүп, дагы дарылоо башталат. Дарылоо башталат, эмдөө башталат да. Түшүнүктүү. Демек, дарылоо анан кийин анан дагы айтып коёюн, ошол кордон чыккан ит деп коёлук. Эгер де өлүп калды, өлүп калган болсо, ошол ветеринар гадистер ошол өлүп калган иттин мээсин алып, алар текшерип, ошол жактан вирус аныкталган учурда, ошол жакты бейпилс аймак или неблагополучный пункт деген тыянакта, андай учурларда бир гана иттерди гана эмес, үй жаныбарлары бар тең эмделүүгө тийиш. Анткени айтып кетейин, мисалы үчүн 2020 жылы, бул белги үстүндө жылы, ушул 8 айга кырдан боюнча ушул мал жаныбардын 27 учуру катталган. Кутурмадан кутурма аныкталган. Анын ичинде коюу да бар, үйүсү да бар, ичкиси да бар. Демек бул оору менен бир гана иттер эмес, болгон жан жаныбар бар оору. Демек чүйрөсүндө кошуналарыныкын дагы дарылоого туура келет, вакциналууга туура келет, туура. Ошол иттердин баары ошол аймакта иттерди эмнеге туура келет? Анан сырткарыгыда жол иттер болуп кала турган болчосо, эч жок иттер болгон болчосо, алардан да арылуу зарыл абдан. Дарылоодо эмнелерди эске алыш керек? Биздин баягы салмак сактоонун өзүнүн атайын буйругу бар. Ошонун негизинде өзүнчө дарылоо деп жазылып турат. Бирок мен эске айтпадымбы жана, бул чындыгында бул орто эч ким айтпайт. Демек караңгы жерге өзүнчө бөлөбүз. Алар суудан коркот, сууну токтотобуз. Алар үйүн жаңыр күндөрдөн коркот. Демек шума изоляция. Жол болсо жаңы ушуласа атабыз. А болгону бул оору болгону это максимум 10 гана күн созулат. Болбосо 6-7 күндөн кийин баары дүйнөгө кетет. Түшүнүктүү. Демек урматтуу замандаштар, дарыгерибиз айткандай, ар бир мал кармаган же ит кармаган адамдар эмдөө деген нерсени дайыма эсине алыш керек экен. Эгерде жанагындай ит тиштеп жоолочосо, жабыркаган болсо, эске алыңыздар, дароо ошол ачык жаракатты самындап жууш керек экен, чайкаш керек экен. Кээ бир ойлошот, ушул кандарды минтип ооз менен тазалап же сооруп таштайм деген учурлар да кездешкен. Мына ушул нерседен этият болуңуздар. Биз болсо көрсөтүүбүздүн негизги суроосуна өтсөк дейбиз, мүмкүн болсо кыскача алдын алуу туурасында дагы айтып кетсеңиз. Ит багып атпайсызбы көпчүлүгүбүз? Демек итке камкордук көрүп, аны сөзсүз түрдө ветеринар адиске көргөзүп, учетко тургузуп, ошону жыл сайын эмдетип туруу зарыл. Демек анткени себеби иттен жугуртпайбы бизге. А эгерде адамдар өздөрү сөзсүз түрдө ушундай мал жаныбар менен аралашканда биринчи кезекте гигиенаны сактоо керек. Себеп дегенде сөзсүз түрдө колубду жууп, кийимдерди которуп атабыз. А эгерде кандайдыр ит тиштеп алган болчусо, же жапайы жаныбар тиштеп алган болчусо, же өзү кандайдыр күмөндүк болуп калат болсо, сөзсүз түрдө кечикпестен медициналык адиске кайрылуусу абдан зарыл. Ошол тиштеп алганга чейин жана сайткандай өздөрү өз алдынча колун жууп оборот, баягы физикалык метод деп коебуз. Жанагындай агыскан сууга самындап колун жууп, андан кийин сөзсүз түрдө медициналыкка кайрылса, алар болсо вакцинаны дайындоо зарылбы, зарыл эмеспи, ошол медициналык адис тактай алат. Эгерде медициналык адис вакцинаны жасаш керек болчусо, иммунитет жасаш керек болчусо, ал өзү ошону баштайт барын дейт. Эң жакшы. Рахмат анда. Айтып коеюн, бүгүнкү чейин ошо эмне себептен мынча адамдар бизде каза болуп атат жыл сайын. Ошонун баары тең өз убагында медициналыкка кайрылышкан эмес, же кайрылып туруп бир эки курс вакцина алып коюп туруп келбей коюшкан. Жыл сайын Кыргызстанда 13 000 16 000 адамга чейин ушул жан жаныбарлардан эң негизинен көбүнөн иттерден жабыркап кутурмага каршы вакцина алышат. Демек биз ушунча адамдын өмүрүн сактап калып атабыз дегенге тиешелүү. Рахмат сизге анда. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Ылайым эле биз 30-жу жылдарга чейин деле ушул оорудан таза кутулабыз деген тилектебиз. Бар болуңуз. Дүйнөнүн айрым аймактарында коронавирус пандемиясы менен күрөшүп жаткан чакта сасык тумоо сезону жакындап калганы байкалат. Дарыгерлер буга өзгөчө маани берип тынчсызданып жатышат. Баягы жаман айтпай жакшы жок дегендей экинчи этапка да даярданып койдук. Анткени оорулардын саны өтө күчөп кетсе, анда жанагы
бир эле инфекциялык бөлүмдөр эмес, терапия деген эндокринология жана терапевтический профилдеги койкаларды дагы запаска даярдап койдук. Ак халатчандардын жалпы жарандарыбызга илдеттен сактангыла деген эскертүүсү элге таасир бербегендей. Себеби көчөлөрдө гана эмес, бардык коомдук жайларда, эл топтошкон жерлерде жогоруда айтылган бир кап, аралыкты сактоо жана башка эрежелери унутта калып кеткенин көрүп атабыз. Бул дегенибиз аталган коркунучту вирус илдетинин күч алышына өзүбүз шарт түзгөндүк десек болот. Мына көчөдө көрүп атабыз азыр. Элибиз, халкыбыз чогулуп атат, көп чогулуп атышат. Ошол жерде мен түшүнүп атам, социалдык дистанцияны сактоого мүмкүнчүлүк болбой атат. Бирок маска тагынууну мен оюм боюнча эгер халкыбыздын коопсуздугун сактайбыз деп иштесек, эң биринчи бүгүн өзүбүздөн баштап ошону кылалы. Сактансаң сактайт демекчи, кандай оору болбосун адам өзүн коргоп алганда гана илдеттен алыс болорун ар бирибиз эске алалы. Эгерде социалдык аралыкты сактабай, бет кап кийбей, колубузду улам жууп турбасак, экинчи толкун деген божомолго туш болушубуз мүмкүн экенин унутпайлы. Эмек урмат замандаштар, өзүңүздөр байкадыңыздар. Үйдөгү кармаган жаныбарларыбызды эмдетүү биринчи негизде адамдын өмүрү үчүн өтө зарыл. Биздин көрсөтүүбүз ушуну менен аягына чыкты. Кайрадан жолукканча, ден соолукта болуңуздар.